Бийик-бийик кар басып жаткан аскалуу тоолордун этегинде Илбирс жашайт. Ал күчтүү жана каардуу. Ал коркпостон ар түрдүү тоскоолдуктардан секирип өтө алат. Аны бир гана күчтүү, чыдамкай жана тайманбас адамдар гана көрө алат. Афганш, Хахай, Куник, Пантера Унце, Ак Каулан, Ирвис, Илбирс, Якутиядан Афганистанга чейин, Монголиядан Бадахшан менен Тибетке чейин, бардык азиялык элдердин фольклорунда бийик тоодогу бул ири мышык тукумунун жырткычы тууралуу баяндар жашап келет. Алтайдын далай элдери азыркыга чейин алардын ата бабалары Илбирс болгондугуна ишенип келет. Жалпынын урматына ээ болгон атактуу мергенчилер адатта Илбирс терисинин тибити кийген. Күчтүү, эр жүрөк, асыл жана бийлик символу. Укмуштуу элес улуттук түзүмдөрдүн, областтардын, шаарлардын, спорттук тайпалардын кербендерин кооздойт. Бирок адамдар арасында Илбирс канчалык көп сөзгө алынбаса да, алар менен жапайы табияттагы жолугушуулар ошончолук сейрек. Жапайы табият дүйнөлүк фондунун маалыматы боюнча жаратылыштагы Илбирстин жалпы саны 3000ден 7500ге чейин бааланат. Жашаган жерлеринин жеткиликтүүлүгүнүн татаалдыгынан жана түнт жашоо түрүнүн улам баалоолор эксперттик корутундуларга гана негизделген жана болжолдуу болуп саналат. Бир нерсе гана талашсыз, Илбирс жок болуп баратат. Всемирный форум по сохранению снежного барса. Илбирсти сактап калуу боюнча дүйнөлүк форум сактоо боюнча жалпы декларацияны кабыл алат. Жаратылышты сактоо мекемелеринин башчылары мурда Бишкекте жолугушкан, бирок ар бир өлкө өзүнүн стратегиясын иштеп чыгып, жалпысы жок эле. Эми дүйнөлүк форумда бирдиктүү стратегия иштелип чыгат. Дүйнөлүк коомдуштук менен биз Илбирсти сактоо жана тукумдоосун калыбына келтирүү боюнча максаттарыбызга жетебиз деп ойлойм. Будет разработана единая стратегия, которая будет обобщать все эти страновые стратегии и планы. Илбирсти кармоого жана өндүрүштү колдонууга алар жашаган бардык 12 өлкөдө тыюу салынганы менен мыйзамсыз аңчылык дагы деле болсо негизги коркунуч бойдон калууда. Жаратылыштагы 90%дан ашык жаныбарлар мыйзамсыз аңчылыктын кесепетинен өлгөн учурайт. Өткөн кылымдын ортосунда Илбирстин териси үчүн 2 кой, ал эми тон жана малакай үчүн ат берилчи. Азыр Азиянын базарларында теринин баасы 60,000 долларга чейин жетет. Ал эми тоолуу аймактарда аңчылык эрежелеринин сакталышына көзөмөл жүргүзүү өтө татаал. Бирок Илбирске аңга чыгуу гана алардын санын азайтпайт. Башка жаныбарлардын, туу эчкилеринин, аркарлардын, каман, суурлардын жалпы санынын төмөндөшү дагы чоң мааниге ээ. Тоо фаунасынын жардыланышы жырткычты аңга чыгуу жерлерин которууга, азык табууга, көбүрөөк убакыт коротууга, адам менен тез-тез кездешүүгө мажбур кылды. Мурдагы СССРдин аймагында Илбирстин эң көп тукуму Кыргызстанда болгон. Дал ушул жерде илимий жана аңчылык коомчулук биринчи болуп коркунучун билдирген жана 1958-жылы республикада илбирстерге аңчылыкка тыюу салынган. Тоолуу аймактарда өсүп жаткан элдин жыштыгы, тоо кеңиштетүүлөр, транспорттун өнүгүшү жана өйдөгү мал башынын көбөйүшү бул себептер Илбирстин инсандыгына терс таасирин тийгизген оор кысымга айланды. Жимжирт аймактар адамга жеткиликтүү болуп, авиацияны колдонуу менен өткөн көптөгөн туристтик топтор жана аңчылык турлар Илбирстин тоют базасын жана анын жашаган жеринин кыскарышына алып келет. Мындан тышкары Илбирстин негизги азыгы жапайы туяктуулар, үйдөгү мал келер замат жайыттарды таштап кетишет. Жапайы капитализм жана эркин базар мамилелери жапайы табият үчүн оор түйшүк болду. Жаратылышты коргоо структураларынын каржылоосунун жоктугу, көзөмөлсүз мергенчилик, мыйзамсыз аңчылык, контрабанда, укук коргоо жана сот системаларынын коррупциясы жапайы фаунанын жалпы кырып жоюлушуна алып келди. Мындай абал өлкөсүнүн тагдырына кош көңүл карабаган адамдардын жана эл аралык коомчулуктун көңүлүн бурбай койгон жок. Эңилчек айылдык кеңешинин жана Сарычат ээр таштык кооругунун демилгеси менен быйыл биз биринчи жолу Кыргызстанда Илбирстин жери экологиялык форумун өткөрдүк. Ага Эңилчек айылынын бүт калкы, чек арачылар, мамлекеттик жана коомдук жаратылышты коргоо уюмдары жигердүү катышты. Жапайы табиятты коргоо бул системдүү процесс. 1996-жылы ВВФ өз ишмердүүлүгүн биздин өлкөнүн биологиялык түрдүүлүгүн сактоо боюнча шашылыш чараларды иштеп чыгуудан баштаган жана 2003-2006-жылдан бери Борбордук Азия өлкөлөрүнүн экологиялык схемасын иштеп чыккан. Аны туруктуу өнүгүү боюнча мамлекеттер аралык комиссия бекитип берген. Биздин Голландиялык бөлүмдүн колдоосу менен 2009-жылы биз Борбордук Тянь-Шандын экологиялык тармагынын үлгүсүн түзүүнү баштадык.
Анын негизги бөлүгү болуп колдонулуп жаткан Сарычат Эр таштык кору, ачылууга пландаштырылып жаткан Хан Тенгри улуттук паркы жана аңчылык чарбалары менен коруучулар аркылуу өткөн ушул корголгон аймактар арасындагы миграциялык коридорлор саналат. Заповедник Сарычат-Эрташский заповедник существующий, планируемый проект природный парк Хан-Тенгри, миграционными коридорами, которые являются охотничьи хозяйства и лесные хозяйства между этими двумя охраняемыми территориями центрального Тяньшаня. Сарычат Эрташтык мамлекеттик корук 1995 жылы 72 000 гектар аянтында түзүлгөн жана 2012 жылы 2 эседен ашып кеңейтилген. Аңчылыкка катуу тыюу жана кызматкерлердин бийик жоопкерчилиги коруктун аймагына теке менен аркарлардын бөлүнгөн үйүрлөрүнүн чогулушун алып келди. Камандар менен эликтер келип жатышат. Бул жерде коюн, суур, сейрек тоолуу уларлар, гекликтер жана башка жандыктар өздөрүн бейпил сезишет. Азыр корукта аркардын 2600 башы, туу эчкисинин 1000 башы саналат. Илбир айтып келди. Мониторингдин маалыматы боюнча корукта жана ага чектеш жаткан аймактарда 20 чакты илбирс жашайт. Бир гана Салома капчыгы айында 2013 жылдын жайынын аягында 4 илбирс аныкталган. Бул 1 жашар балдар бар ургачы. Илбирстер балдарын 2 жашка чейин тарбиялашат. Илбирсти сактоо боюнча коруктун иши жапайы табият дүйнөлүк фондусунан кылдаат көңүл буруусунун астында жүргүзүлөт. Кызматкерлер формалуу кийим, техника, байкоо жана байланыш каражаттары, фото тузактар менен камсыз кылынат. Мындай колдоодон улам коргоо гана эмес, илимий да иштер жүргүзүлөт. Илбирс ири мышык түркүмүнөн эң эле аз изилденген түрү жана аны изилдөө боюнча кандай болбосун изилдөө өтө баалуу. Илбирстин бардык издери, анын белгилери, кырган жерлери, тезектери, заңы кылдат белгиленет жана изилденет. Мезгил менен Илбирс өзүнүн участоктарын ошол эле чыйыр жолдор менен басып өтөт жана фото тузактар бир топ сейрек кадрларды түшүрүп алат. Таң калыштуу, бирок Илбирстин түнттүгү жана этияттыгы өтө кызыкчылык байкагычтыгы менен айкалышат. Тузакты байкап, Илбирс аны менен жакыныраак таанышууга аракет кылды. Бул жолу алет жеңил чочугандык менен кутулду. Туяктуу жаныбарларга байкоо жүргүзүү үчүн коруктун кызматкерлери радио кыргырларды жана травматикалык эмес илмек тузактарды колдонушат. Илбирстин жашаган жерин коргоо бул иштин бир гана жагы. Калк менен иш алып баруу өтө маанилүү. Тяньшанда Илбирс мал чарбачылыгы үчүн өтө зыяндуу жаныбар деген пикир кеңир таралган эле. Айрым райондордо аларга аңчылыкка жыл бою уруксат берилген жана ар тараптуу колдоого ээ болгон. Чындыгында Илбирс үйдөгү малга өтө муктаж учурда гана кол салат. Азыр болсо Илбирс мал чарбачылыгы үчүн канчалык зыяндуу же пайдалуу суроосу анчалык деле орчундуу эмес. Бул укмуш жаныбарды жок болуудан, кайталангыс биологиялык түркүм катары кийинки муундарыбыз үчүн сактап калуу зарыл. Айрым чет мамлекеттик өлкөлөрдүн жерлерди жана жаныбарларды сактоо тажрыйбасы тиешелүү майнапка жетиштүү топтук көзөмөл менен коомчулукту тартуу аркылуу мүмкүн экендиги тууралуу күбөндөрүлөт. Для защиты снежного барса создана у нас комиссия. Илбирсти сактоо үчүн бизде коомдук комиссия түзүлгөн. Анда 5 киши бар. 2 егер, 2 сыйлуу кари ак сакал жана жетекчи катары мен. Өзүбүздүн сырттык чөлкөмүбүздө рейдтерди өткөрөбүз. Калкка мыйзамсыз аңчылыктын зыяны, жаратылышты сактоо керектиги тууралуу түшүндүрөбүз. Келечекте биздин өнөктөштөрүбүздүн жардамы менен бизде улуттук табигый парк ачылат деген үмүттөбүз. Защищали дикий природу, чтобы меньше было браконьерства. Мыйзамсыз аңчылык фактыларын алдын алуу үчүн жергиликтүү калк жана чыгарачылар менен ар дайым жүргүзүлүүчү агартуу иштери башталды. Мындан тышкары Илбирсти атуу жана кармоо учурларын азайтуу максатында ак ширак, эңилчек жана каракол айылдарынын калкын коргоо иш чараларына капкан чогултууга катышуу аркылуу тартуу иштери жүргүзүлдү. Жана калк альтернативалык киреше булактарына алалган ишмердүүлүк демилгеленүүдө. Элдик өнөрдү өнүктүрүүнү колдоо жүргүзүлдү. 2013 жылдан баштап биздин ишке дагы бир донор Юсаид ВВФ АКШ кошулду. Ну вот у нас, например, на территории Сарычат-Эрташский заповедник в настоящее время где-то. Биздин корукта азыр 20-24 илбирс бар. Бул анын кийинки тукумунун уланышы өнүгө баштай турган уясы. Албетте, буга калкыбыз катышып жатат. Бул эңилчек жана ак ширак айылдары. Биз аларга жардам беребиз жана алар бизге жардам беришет. Менин оюмча, калксыз табиятты коргоо мүмкүн эмес. Бир гана илбирсти, туу эчкисин, аркарды эмес, абаны жана сууну дагы. Калк менен бир гана колубуздан келет. Калк менен жана албетте өкмөттүн колдоосу менен. Той же воды, ни той же земли, ни тех же козерогов, ни тех же архаров.
Только вместе с населением мы можем справиться, и тем более сейчас с поддержкой нашего правительства. Россияда жапайы табият дүйнөлүк фондусунун колдоосу менен бир жылдан ашык элбирти сактоо стратегиясы иштеп келет. Кыргызстанда мындай стратегия өткөн жылы кабыл алынды жана аны ишке ашыруу жакынкы келечектин иши. Эл аралык кызыл китепте элбирске дүйнөдөгү эң сейрек жаныбарлардын бири катары жогорку коргоо категориясы ыйгарылган. Элбирс Орто жана Борбор Азиянын бийик аскалуу тоолорунун жердүүчүсү. Ал деңиз деңгээлинен 1-6000 метр бийиктикте жашайт. Өзү менен ал каардуу, бирок бийик тоолордун укмуш табиятын элестетет жана бул кайталангыс айбанаттар дүйнөсүнүн сакталынышын көрсөткүчү катары кызмат кылышы мүмкүн. Бийик-бийик кар басып жаткан аскалуу тоолордо, биздин тоолордо.